дарт берсе анын айыгуунун миң жолун берет деп коет экен. Баарыңыздарга ден соолук каалайбыз, урматтуу телекөрүүчүлөр. Азыр болсо биз Ажыбадам клиникасынын доктору Махмут Эстат Даныш уулу жана Ажыбадам клиникасынын өкүлү Нурсултан Турдубаевтарды чакырганбыз. Саламатсыздарбы, кош келиңиздер. Сиздерди көргөнүбүзгө кубанычтабыз. Маанайыңыздар жакшыбы? Саламатчылык. Бизди ушундай чакырганыңызга чоң рахмат. Биз Ажыбадам клиникасын ар дайым социалдык тармактан, көптөгөн роликтерден көрүп келебиз. Дүйнө жүзүнүн көптөгөн жерлеринде орун алса керек. Деги эле бул клиника тууралуу азыр маалымат берип өтпөйсүзбү? Ооба, Ажыбадам клиникасы, биринчи клиникасы 1991 жылы ачылган. Азыркы убакта жалпы бойдон 40 клиникасы бар. Ошол 40 клиникасынан 20-сы жанагы больница деп айтылат. Калган 20-сы клиника, күндүз иштеген клиникалар. Больница болсо түнү бою үчүн, күндүз дагы түнү дагы иштеген эме болот да. Жалпы бойдон бүт азыркы дүйнөлүк медицинада болгон бүт тармактар бар. Ажыбадам клиникасында көбүнчөсү клиникалардын көбүнчөсү Туркияда жайгашкан, Македонияда бар, Голландияда бар, Болгарияда бар, Иракта да бар азыркы убакта. Махмут Эстат Даныш уулу Туркиядан келиптир. Атайын кош келдиңиз демекчибиз Кыргызстанга. Кайсы тармакта иш алып барат? Докторубуз Ажыбадам Бурса клиникасында иштейт. Өзү хирург, бөйрөк алмаштыруу боюнча операцияларды кылат. Бөйрөк ооруп атканын биз кантип билсек болот? Хожам, кош келдиңиз. Салам. Эрнеги бир шахыс бөйрөк хастасы болгонун насы аңдай билет сурусу? Аслында бөйрөк хасталарын чочук ве жетишкин олорок экиге айырсак, жалпы бойдон экиге бөлөбүз. Балдар жана чоң адамдар, адамдардын эмеси. Çocuklarda tekrarlayan ateşli idrar yolu enfeksiyonu geçirmesi. Baldarda en köp janakı temperaturadan baştalat. Anan tuvaletke barganda da murunktan az su çıkarıp baştayt baldar. Oşondan bilinet baldarda. Erişkinlerde ise çabuk yorulma, ellerde, yüzde, göz altlarında şişlik, yüksek tansiyon, nefes darlığı gibi şikayetleri varsa böbrek hastalığından şüphelenmesi gerekiyor. Анткени балдарда жанагы инфекциядан башталат да бул бөйрөк оорусу. Бирок чоң адамдарда башка себептер да болушу мүмкүн. Ошондуктан анын алар эмеден билинет. Колдору, буттары шишип баштайт. Кандык давлениясы көтөрүлүп баштайт, аба жетпей баштайт. Ошондой признактар болсо докторго барыш керек. Биз бөйрөк ооруларын алдын алуу үчүн эмне кылышыбыз керек? Бул бөйрөк хасталыгын эңгелдемек үчүн эмне жасаш керек? Yine çocuk ve erişkin olarak ikiye ayırırsak, çocuklarda mutlaka bu şikayetleri olan hastaları mutlaka çocuk ürolojisi uzmanına götürmek gerekiyor. Кайра экиге бөлүш керек. Жанагы балдарга анан чоң адамдарга өзүнчө подход кылыш керек. Балдарда ушундай азыркы мен айткан жанагы температурасы болсо, ошондой признактар болсо, анда урологко алып барыш керек да. Балдарда ошентип эметсе болот. Эришкинде эсе мутлака бир нефрологи узманы тарапынан такип эдилмеси керек. Şekerinin ve tansiyonunun mutlaka kontrol altında tutulması gerekiyor. Çoğu adamda da alar nefrolog kabarıp duruş gerek. Belgülü vakit sayın nefrolog kabarış gerek. Anan eğer de davleniyası minin sakarı olsa ekonitten tekşerip duruş gerek. Eğer de davleniyası götürülüp, sakarı götürüp gitse günde oşunu tekşerip özünün emesini alıp geliş gerek, düşürüş gerek. Dar içip. Демек биз байма-бай докторго көрүнүп турушубуз маанилүү экен, э? Ал эми бир бөйрөк менен жашоого болобу? Эки тек бөйрөкле жашай билер ми инсан? Саалыклуу бир тек бөйрөкле түм жашамыны идаме эттире билер. Эгерде оорубаган бир бөйрөк болсо, бирок оорубаса, анда өмүр бою жашай берет. Бир бөйрөк менен киши жашай берет. Ал эми бөйрөк оорусу тукум куушу мүмкүнбү? Эки генетик боло билер ми бул?
böbrek hastalıkları? Genetik böbrek hastalıkları var. Bunlar özellikle en sık gözüken polikistik böbrek hastalığı. Mutlaka ailede birinde varsa, kardeşlerde, annede, babada varsa, diğer kardeşlerinde mutlaka araştırılması gerekiyor. Onun dışında Alport sendromu dediğimiz hastalık da yine genetik geçişli hastalıktır. Medüller nefrokalsinozis dediğimiz hastalık da yine genetik geçişli hastalıktır. Yaklaşık 3-4 tane genetik geçişli hastalık var. Tukumdan baldarga ötkön ушундай оорулар бар. 3-4 оорусу бар. Эң көп биз эң көп көргөн оорусу жанагы поликистоз деп коёт. Поликистозная болезнь деп коёт. А негизи болсо 3-4 оорусу бар ушундай гене тукумдан өтүшү мүмкүн. Бөйрөк ооруларына кабылган бейтаптар бөйрөктү алмаштырууга муктаж болсо, диализде тагыраак айтканда канды тазалоо процессине канча убакыт өтүшү керек болот же кармалат канча убакыт? Бөбрек на клине ихтияжы болгон хаста некадар некадар сүрө диализ алмасы керекё накилден önce? Aslında diyaliz böbrek yetmezliğinin bir tedavisi değil. Sadece arada bir köprü. Böbrek yetmezliğinin asıl tedavisi böbrek naklidir. Kişi eğer böbrek nakli olamıyorsa o süreçte diyaliz de bu zamanı geçirmesi gerekiyor. Ne gizli diyaliz bulsa bu bir bu organın darısı emes. Ankeni ушул оорулар баары эме кылыш керек да, бөйрөгүн алмаштырыш керек. А диализ болсо жөн эле бир көпүрө убактылуу ушул эмеге чейин, бөйрөк алмаштырганга чейин алып барат кишини. Диализ ала электе деле эме кылып бөйрөгүн алмаштырып койсо болот. Бирок диализ болсо жанакы бөйрөк алмаштырууга келбеген пациенттер деле диализ алышат. А негизи бүт пациенттер болсо бөйрөк алмаштырыш керек да негизи. Эгерде оорулуу трансплантацияга муктаж болсо, медициналык жактан уруксат берилсе, канча убакыттын ичинде бөйрөк алмаштыруу процесси жүрөт? Эгер бир хаста бөбрек накли үчүн келдисе, яны бөбрек накли үчүн түм верилер болсо, некадар баштан соңуна кадар некадар сүрүйө анын бөбрек накли азырлык vesaire. Биз клиникабызда yaklaşık 1 hafta içerisinde bütün tetkikleri tamamlayıp kişiye nakil yapabiliyoruz. Бөйрөк алмаштырууга чейин 1 жуманын ичинде бүт керектүү болгон тесттерди, анализдерди жасап туруп, бөйрөктү алмаштырабыз 1 жуманын ичинде. Sonraki süreç var mı? Nakilden sonra canlı vericili nakillerde verici ikinci gün ameliyatın ikinci günü evine gidebiliyor. Alıcı ise yaklaşık 4. ya da 5. gün hastaneden taburcu edilebilir. Andan giyin dağı, operasyondan giyin, bölümüktü almıştırgandan giyin dağı. Реципиент болсо дагы 4-чү же 5-чү күнү негизи даяр болот да, өзүнө келип калат. Больницадан, клиникадан кете берсе болот. 4-5 күндүн ичинде. 4-5 күндүн ичинде. А донор болсо экинчи күнү деле кете алат. 2 күндөн кийин. Билесиздерби, бөйрөктү мисалы трансплантация кылгандан кийин организм кабыл албай койгон учурлар кездешеби? Пеки, редетме олатсылыгы барбы? Улуйюм эле силер. Затен böbrek kayıplarının en büyük sebebi böbrek reddetmesi. Reddetmesin diye nakil öncesinde çok ayrıntılı tetkikler yapıyoruz. Bu tetkiklerde eğer risk çok fazlaysa o verici değil başka bir verici bulmasını istiyoruz kişinin. Ошол бөйрөк алмаштырууда эң чоң проблема болсо ошол алмаштыруудан кийин отторжение болот да. Жанагы пациент реципиенттин эмеси болот. Организм болсо отторжение кылып коюшу мүмкүн. Ошондуктан бөйрөк алмаштырууга чейин биз ошол керектүү болгон анализдерди, тесттерди кылабыз. Эгерде бул донор болсо, жакшы пациентке келбесе анда башка донор табыш керек. Ошон үчүн биз бөйрөк алмаштырууга чейин анализдерди кылып, ошондой проблемаларды рисктерин азайтабыз. Донор туугандар эле боло алабы же башка адамдар да болсо алабы? Донор олорок саже акраба болуу, яны дээр шаарлардан болот. Акраба дышы накил да мүмкүн. Мисалы Сырбистандан
geçenlerde yaptığımız bir gelen arkadaş vardı, iki arkadaş. Türkiye'de etik kurul dediğimiz bir kurula giriyor. Sağlık Bakanlığı'nın düzenlediği bir kurula. Eğer kurul derse ki o kişinin bu kişiye böbrek vermesinde arada maddiyat, parasal anlamda bir problem yoktur, bir çıkar ilişkisi yoktur, akraba dışı hastalarda nakil yapılabilir. Negizi olsa hazır kuvakta, negizi tuğukanlara boluş gerek negizi. 4. stepin geçin kabul alınadı. Bu atenesi 1. stepin olsa hoşumda getir öğretti. 4. stepin tuğukanlara boluş gerek. Bırak. Eğer de G'de donor takır tuğukanların arasından tavılbay kalsa, dostları da donor bulurlar. Bırak anda canakı Medicina Ministerliği, Türkiye'nin Medicina Ministerliği'nden etika emesi olup da, komiteti olup da. Oşul komitet ekonitin karaydı. Bunlar çin ele dostlar bu. Negizi eki donor menin resipientin arasında akça ötpüş gerek de. Eki dost bolsa özün kalosu menin beriş gerek. Eger de satıp alsa anda uje, anda bölük almaştırılmaydı. Dost eme dost bolsa dele bolot, tuğan bolsa dele bolot, birok dost bolsan da etika komitetinden ötürdü. Биздин доктордун башынан көптөгөн ийгиликтүү операциялар өтсө керек бөйрөк алмаштыруу боюнча. Мына ушулардын арасынан чоңдорго болобу, балдарга болобу эң эсинде калганын айтып берсе анда. Hayatınızda birçok nakil yapmışsınızdır. Hani bunların arasından hem çocuk hem yetişkin için hani bir iki aklınızda kalan bir vaka örnek verebilir misiniz? Aslında genelde nakiller ya anneden çocuğa, babadan çocuğa olur ama günümüzde biraz şey değişti. Özellikle şeker hastalığına bağlı böbrek yetmezliği olanlara mesela geçenlerde çocuğu babasına böbrek vermek istedi. 18 yaşında çocuk, 40 yaşında babasına böbrek vermek istedi. Biz biraz ilk başta çok içimiz el vermedi açıkçası ama 18 yaşını doldurmuş her birey böbrek vericisi olabilir. Onu burada belirtelim. 18 yaşını doldurmuş her birey böbrek vericisi olabilir. O biraz etkilemişti bizi hakikaten. Негизи ооба чын көп операция кылганбыз. Азыркы 2005 жылдан бери операция кылат доктор. Миңден ашык пересадка кылды, бөлөк алмаштырды. Ошолордун арасынан негизи көп атенеден болот да, атенеси донор болот же апасы донор болот балага же атасы донор болот. Көбүнчөсү ушундай болот, бирок өткөндө bir patient öz oldu. Anın diyabetten diyabet orusu var bolçu. Oşonun emek alıp geldi da. Börek almaştırığa çeyin alıp geldi oşol orusu. Anın balası 18 yaşında balası men donor bolom dep aytti da. Biz başında eme bunu jakşı emetken jokpuz ankeni em baldardan kişineke jaş baldardan atenesine bergende biz buğa negizi karşı oluyoruz da. Birok негизи 18 жашында толгондон кийин киши өз калоосу менен бере алат. Ошондуп бөйрөгүн алмаштырып бердик. 18 жашындак бала болсо 40 жашында атасына бөйрөгүн берди. Биз ошондон аябай ушул эсимде калды да. А сиздерге көбүнчө кандай бейтаптар кайрылат? Чет өлкөдөн дагы келгендер бар болуш керек, э? Сизде аны башка өлкөлөрдөн да келген хасталарыңыз бардыр. Эң чок канги өлкөлөрдөн келиюлар? Генелде Булгаристан, Azerbaycan, Sırbistan, bu bölgelerden en çok yurt dışı hastamız var. Göp ülkelerden gelir, bırak en göp Bulgarya, Azerbaycan, anan Serbia cactan en göp gelir de bizde Türkiye. Билесиздер беле, мына ушул Кыргызстанда дагы ден соолугуна байланыштуу балким финансылык жактан каражат жетишпей бөйрөк алмаштырганга муктаждар абдан көп. Мына ушундай адамдарга Ажибадам клиникасы тарабынан кандайдыр бир жеңилдетүүлөр каралганбы? Үй-бүлөлүк абалына дагы байланыштуу болот. Маддий сыкынтылары улан хасталарыбыз чок Кыргызстанда. Бөлө хасталар үчүн анаңги бир yardımda ya da herhangi bir şey düşünüldü mü hani sizin hastanenizde diye sordum. Açıkçası mesela özellikle yoğun hasta çalıştığımız Azerbaycan'da böyle bir ciddi anlamda maddi problemi olan bir kişiye tamamen ücretsiz nakil yaptığımız oldu. Acaba Azerbaycan'dan yoğun hasta gelen bölgelerden bu tarz iyilikler yapıyoruz.
Гейде ушундай гей бир оруларга бир жанакы бесплатная операция кылып жардам бере алабыз. Өткөндө дагы Азербайджандан пациентибиз болгон, ошондо бесплатная операция кылып бердик. Гейде ушундай жардам кылабыз биз, бирок аны эмени көрүш керек да пациенттер менен индивидуалдык түрдө. Эң сонун чоң рахмат сиздерге. Так жана туура жооп бердиңиздер. Буйруса азыр эфирден биздин теле көрүүчүлөр көрүп, балким бөйрөгү менен жабыркап жүргөндөр мына ушул Ажы Бадайым клиникасына кайрылат деп ишенебиз. Биздин Махмут Эсад Даныш уулу 1-2 күнгө эле келди дедиңиз Кыргызстанга иш сапары менен. Бүгүн келиптир. 2 күндүн ичинде эмне кылат, ошол тууралуу айтып бербейсизби анда? Бүгүн бир күн биякта Бишкекте консультация кылат. Биздин кыргыз жарандарыбызга бесплатно кылат консультациясын. Жанакы бөйрөк боюнча проблемасы оорусу болгон пациенттер биздин офиске келип, бүгүн кечки малга чейин бесплатно консультация алса болот. Анда дарыгерин айтып өтпөйсүзбү? Кайсы жакка барса болот? Урматтуу теле көрүүчүлөр, эгерде сиздер бөйрөк бир кандайдыр бир оорусуна чалдыксаңыз, анда бүгүн атайын Туркиядан келген докторго барып өзүнүн оозунан көптөгөн суроолоруңузга жооп алсаңыздар болот. Кененирээк маалыматты айтып өтсөңүз, кайсы жакка канчада барыш керек? Дарыгерин айтып коеюн, биздин дарыгерибиз Манасчы Сагынбай көчөсү 101. Ал деген Эркиндик бульварында Московский менен Токтогул көчөсүнүн ортосунда болот да, так ортосунда, жаныбызда Ожак кебап деген кафе бар. Ошонун жанында биздин офис жайгашкан. Макул, чоң рахмат. Буйруса бүгүн бизден көрүүчүлөр келет деп ишенебиз. Тешеккүр ederim. Мен сиздерге рахмат. Урматтуу теле көрүүчүлөр, биз жогоруда айткандай эле, эгерде сиздин туугандарыңыз, ата энеңиз, байке сиңди карындаштарыңыз эгерде бөйрөгүнө кандайдыр бир себептер менен кайрылып ооруканага барайын деп жүрсө, анда бүгүн барсаңыздар болот экен. Ажы Бадайым клиникасынын доктору Махмут Эсад Даныш уулу болду бизде эфирде, жана Ажы Бадайым клиникасынын өкүлү Нурсултан Турдубаев. Биз болсо уланта беребиз.